жатканда азыркы тапта биздин команда Иран 11-чи Саяват Ван Сават 13-чү Алиакена Фонг Сават. Бул арада биздин курама команданын алгачкы чабуулу жана 1-чи мүнөттөрдө мыкты чыгарып берилген топ оң капталдан бул топко Арген Эмилбеков жете берди жана айып анчасында кулады пенальти. Ооба, башкы калысы пенальтини коюп берди. Uzatılan soku! Nasıl ait ötpedim böyle. Bu darbazatçı ona emez. İkinci deminin Laos komandası kayrıdan aypançasına çağırılan top soku. Koptu oldu. Albette. Nege bir pas çıkargan yok. Emil Bekaf top koyuyor. Ol oturan soku uzatçı gerek. Soku! Darbazatçı kayrıdan. Safe çarattı cana. İkinci deminin kayrıdan top bizden komandada. Ayıp açısına çıkarılgan top. Mursa Bekaf toptu toktutal. Ayıp açısına çıkarıp elgen top kayrıdan. Laos komandası mınasıga. Petsa menes. Siyatep esep sandarın açıp koydu. Mına burstan çıkarıp beru. Abdan. Kaptalga Alexey Ili açıldı. Ayıp açısına çıkarıp beriş gerek. Çıkarıp elgen top. Дарбазачы топта биринчи узатылган соку! Манас Куанышбек кандай гана сокун узатты, бир аз гана узатылган соку атамай болгон жок. Өскөн Баратов аракети. Айып анчасына чыгарып берилген топ сокку узатууга жетишкен жок, бирок бурстан чыгарып берүү орун алыш керек. Арген Эмилбеков кайрадан. Эмирана Мурсабековка пас. Алыстан соку. Мурсабеков сол уту менен соккун узатты. Бирок Эмирана кайрадан чабуулга чыгуу аракети. Алыстан соку. Аз жерден калды. Чыкканы менен бир дагы голду киргизе элек. Азырынча Лаос командасы жоопту чабуулду баштап жаткан учуру. Топ ойнотулат сызыгын таштады. Жок, калыстын hiç kanday işareti belgisi bolgon jok. Kırgızstan çabuulga çıkuu hareket. Korgoçular kayrıdan topta birinci. Laos oyuncuları oң капталга çıkarış kerek. Uzatılgan soku! Darbazanın üstünkü mamısına tiydi dagı. Jana kayradan burstan çıkarıp beri orun alat. Buradan Alexey Ili ayıp anchaga çıkarılgan top soku uzatılabı. Мурсабеков kayradan дарбызага F боюзунун футболчулары чыгарып берилген топ. Шарипов узатылган соку. Топ чыгарылган топ. Шарипов. Сыдыгалиев айып анчасына чыгарылган топ. Байыл Турсуналиев айып анчасына кирип барат жана чыгарылган топ. Эмилбеков айып анчасына чыгарылган топ узатылган соку гол! Арген Эмилбеков эсеп сандарын теңеди. 1-1. Эртелеш керек. Кайрадан Темирбеков алыстан узатылган соку. Кошумча соку барбы? Пас Айдар өзү кирип барат айып анчасында. Айдар İkinci deminden uzatılgan soku. Tam kontur çabuulga çıgat. Bir oyuncunu oң эле жазгырып өттү. Акырайына чейин күрөш керек. Дарбазага карай топту тептирбеши керек. Алыска чыгарды жана Лаос азыр ауттан. Жана Бетеш дагы соңуна келип баштады. Лаос командасы контур чабуулга чыгат жана гол. Лаос эсеп сандарды өзгөртүп алды.